Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу туугандар! Бүгүн ипподромдо жүрөбүз, Ошто. Жакшы бир чыгарылышта ушундай төрт туяк, ак туяк, Европадан келген Сласка Эсенден чыгат. Туугандар, азыр атты толук маалыматын мен сиздерге мына документтен дагы берем, Эсендин өзүнөн дагы сурап, туугандар, качан келген бул ат, ошол боюнча маалымат алалы. Андыктан биз менен чогуу отуруп, тайды көрүңүздөр. Болгону, туугандар, 3 жашка эми чыккан экен. Эсен, ассалому алейкум! Валейкум ассалам. Жакшысыңбы? Ден соолук жакшыбы? Жакшы, жакшы. Бүгүн Сласканы сатууга чыгардың. Чыгардым. Жаныбар бою бийиктен экен, а? Качан келген, Эсен, бул? Бул 2 жыл болду, досум. 2 жыл болду. Ошондо 1 жашында эле келгенби, а? 1 жашында келген. 1 жаш убагында. Бул келгенден кийин кандай, жакшы өстүбү, Эсен? Немеси, өсүү процесстери? Өзгөрүү жакшы. Өзгөрүү жакшы. Жакшы. Азыр ушул турушунда 3 жаш экен да, а? 3 жаш. Мына кайманаты дагы Токаж дейт. Мына жерде толук маалыматтары жазылган. 3-январь 2022-жылы туулган экен, а? Ошондо 3 жаш экен да, бышты. 3 жаш. Бышты экен. Бою канча чыгат? 70тен жогору болсо керек. 70тен жогору. Бирок көрбөдүм. Кыйла бийик ат экен. Мына кашкасы пешенесинде уз атасынан кеткен чоң кашкасы, төрт туяк, ак туяк дейт паспортто. Мына көрүңүздөр, дал келүүсү сиздерге көрсөтүп коелу. Сласка экен да, Сласка. Сласка. Буну минги кылып тарбияладың десең? Минип эми тарбияладым, өтө көп минбедим да. Азыраак эле миндиң да. Досум, будан менде төртөө бар да. Мени успеть этпейт экенсиң. Мен өзү жалгызмын. Төртөөнүн эң чоңу же бул кандай? Баары эле бирдей эле. Бирдей эле. Бирдей өсүп атат. Эң жакшысы ушул. Жакшысы ушул экен да. Токач дейт, караңыздар. Ака, бир тишин ачып коюңчу. Мына боюнун бийиктиги, туугандар, аябай. Бою чоң болуп, неме болуптур. А, болду. Бастырып коюңчу. Өзү жеңилдиги жагынан кандай? Жеңил. Жеңилби? Азыр минип көрсөтпөйбүз, а? Минебиз. А, минебизби? Минебиз. А, ондо Минебиз. бир минип кандай тарбияны алды? Минип үйрөтүлдү бул, досум. А, жаздан баштаппы? Жаздан баштап үйрөтүлдү. Булак көрө элек, бирок мындай мингенде көрөсүң го. Жолун кыйла тапты. Тапты, жакшы. Анда бир токуп минип көрөлү, а, Эсен, а? Көрөлү. Буту колу тазабы? Таза. Айыбы жок. Ден соолугу таза, айыбы жок. Ден соолугуна жооп берет экенсиң, а? Жок. Болду, ака, бир токуп минип көрөлүчү. Мына, туугандар, тайдагы минилди. Эми баскан басыктарын бир сыйра көрөлү. Жолун кандай тапты, басыгы кандай, буроосу кандай, баардыгын силерге тартып көрсөтүп берели. Уже басыгын кыйла таап тур, неме, Эсен? Буроолорун да азыр алдыда көрөлү. Буроосу кандай, буроолору? Жакшы. Буроолору да жакшы. Мына, достор. Оңго, солго. А, буроосу да эле экен, а? Жакшы. Буроолору жакшы. Аттын зардасы жакшыбы, зарда? Зардасы жеңил, аябай жакшы. Жеңил. Кудай кааласа, аябай жакшы ат болот. Келечек бар атта, а? Келечек бар. Азыр эми буну чаппасак керек, э, Эсен? Бул эми почти 2 айдай туруп калды, анан кечээ бир 2 күн бастырып. Кичине. Эми бул адам минип көрөт деп. Өспүрүм экен да эми бул. Өспүрүм, буну үйрөтүш керек. Буну бул мынау 2 жылдан бери жөн эле турду. Эми жазда ыраса көп минсем 5 жолу миндим мунучу. Анан быйыл кудай кааласа күздө аябай көп минип, такшалтып үйрөтүп, кудай кааласа улакка акырын акырын сала бериш керек деген. Секин үйрөтсө болот, така улаккаларга апарып. Өзүнүн бул жактагы кайманаты барбы, жокпу? Жок, кайманат койбодум да. Кайманат койбодуң. Мына, достор. Туягын бир айландырып жакындан көрсөтүп коелу. Шишик пишик жок, а? Жок, шишик жок, шишик. Шишик пишик жок. Травма алган жерлери жок. Жок, бул в общем улак эмес даже, эч жака барган жок. Ууга шибер, андай нерсе жок экен, достор. Көрүңүздөр. Бою 1,70ти кудай кааласа чапчыйт экен, а? 1,70тин үстү, досум. 70тин үстү. 1,70тин үстү. Нары бастырчы. Токач дейт, караңыздар. Эми бул аттын эми баасын сиздерге угузалы, туугандар. Баасын канчага коет, Эсенден сурап, эгерде кимге жаккан болсо, номерлерге чалып Бир байланышсаңыздар кое берип болот. Койсунбу? Бир кое берип койсунбу, а? А? Мына узартып. Бир узатып койбойсуңбу? Кое берип койгун. Ha. Мына мына эмнеге чейин, мына бияка бир кое берип койсун. Кое бер, кое бер. Мына, туугандар, аттын чуркаганын бир сыйра көрүп койдук. Эсен, эми бунун баасын айтасыңбы? Баасы айтылабы же сырбы? Сыр кылып коелу. Жок, баасын айтып койгун. Элге жарыялап кое бер. Баары чалганда эле айтасың да. Эми, Замир, өзүң билесиң го, көрүп атасың. Мынау 2 жаш, 3 жаштарың баардыгы эле 25 болуп атат. Тазалары. О, айтып атышат, айтып атышат. Тазалары, анан документи менен. Далили, полный бар да. Анан мен эми баягы сатыла турган кылып, жакыныраак кылып 20 деп коеюн. Бул деле өзү оңой пулга келген эмес. О, эми алып келиш деле баары кыйын деген. 2 жыл карадым, досум. 2 жыл мээнетти кылдың. Эми мындан буяна да мээнет ошончо, бирок все равно азыркы Болду, өмүш болду. Азыркы ушулардын баасы ошондой да. 20га коелу. 20 000 доллар дедің. Ооба. Кемин дагы караштырабыз, а? Ооба, сүйлөшөбүз эми. Мына, достор, 20 000 доллар. Коюп берем. Таза сласканын баасы бааланды. Эгерде кимге жаккан болсо, кайсы номерге чалып байланышат? 777 16 16 14. 16 16 14. WhatsApp, Telegramдар бар, а? Бар. Ушул номерге чала бересиздер, туугандар. Кара кашка, төрт туяк, ак туяк сласканын толук маалыматын сиздерге айтып койдук. Бышты. Андыктан соодага береке дейли анда. Иштерге ийгилик.